10 июнь Кыргыз өкмөтү менен Чехиянын Legalized Trading компаниясынын ортосунда жогорку нарын гэстер каскадын жана чакан гидроэлектростанцияларды куруу жана эксплуатацияга киргизүү жөнүндө макулдашууларга кол коюлган. Анын алкагында Кыргыз өкмөтү тараптан Өнөр жай энергетика жана кен байлыктар мамлекеттик комитетинин төрагасы Дүйшөнбек Зилалиев менен өнөктөштөр Legalized Trading компаниясынын директору Михаил Смелик келишим түзүшкөн. Кыргызстанда чакан гэстерди куруу тууралуу документ 2019 жылдын 30 декабрына чейин жогорку нарын гэстер каскадынын Орто Токой 1, Орто Токой 2, Папан, Чоң Аксуу, Киров, Карасуу сол тарап 1, Карасуу сол тарап 2 чакан гидроэлектростанцияларын каржылоону, техникалык экономикалык негиздемелерди иштеп чыгып, аны курууну, эксплуатацияга киргизүүнү, ошондой эле 2020 жылдын акырына чейин сандык 1, сандык 2, сандык 3 чакан гэстерин курууну жана пайдаланууга берүүнү камтыйт. Бирок көп өтпөй нарын гэстер каскадын жана чакан гэстерди кура турган чех компаниясы тууралуу Чехиянын өзүндө чуулгандуу маалыматтар чыккан. Актуальный маалымат сайты ал компания энергетика жаатында иштеген эмес деп жазат. Гэс куруу үчүн миллиондогон каражаты жок деген маалымат сүрөттөрү менен элге тарайт. Актуальныйден кенен маалымат алуу үчүн Next TV каналы сайттын экономика боюнча журналисти Ондрижей Соукупту кепке тартты. Я журналист деловой газеты «Господарская новина». Это ведущая деловая газета в Чехии. И мы на это как бы наткнулись, потому что мы как раз пишем о бизнесе. То есть первоначально мы думали, что это будет такая история успеха, да, вот чешской компании, которая смогла выиграть такой хороший тендер. Но по мере того, как мы погружались в проблему, то появлялось все больше и больше вопросов. Да? Тем более, что фирма сама, она как бы, да, у нее был заводик по производству стекла и разных предметов, из него включая, например, урны для крематориев. Но в данный момент завод фактически закрыт, он находится в очень плохом состоянии. Наши коллеги туда ездили, поснимали, и там, в принципе, сейчас работают два человека, и все. И вот местные жители были крайне удивлены, что у владельца фабрики может быть 380 миллионов евро, как он показал во время тендера, да, он предъявил справку. Чехия басма сөз кызматтары Legalized Trading менен Кыргызстан гэс куруу боюнча сүйлөшүүлөрдү туура эмес компания менен түзгөндүгү тууралуу жаңылыктарды чыгарган соң кыргыз журналисти иликтөөнү баштаган. Алардын бири иликтөөлөрү менен алектенген журналист Элле Алканова. Анын айтымында 10 июлда кыргыз өкмөтү чехиялык компаниялар гэстерди куруу менен алектенет дегенден кийин кызыгуу менен көз салып Legalized Trading компаниясы тууралуу изилдеп чыгып эч кандай маалымат таппаганын билдирет. Компания ни о чем тебе не говорит. Эгерде компания сага эч кандай маалымат берүүдөн баш тартса, көптөгөн суроолор жаралат. Эмне болгон инвесторлор, эмне үчүн чоң суммадагы каражат бар? Кызыгуулар күчөй баштайт. Компания 37 миллион капитал кылышы керек болчу. Бирок бул туурасында тендердин жыйынтыгында KGPN сайтында президенттин пресс-релизинде да башкача айтканда президенттин аппаратында келишим боюнча компания акча каражатын бере тургандыгы боюнча маалымат жок. Бир гана 37 миллион евро үлүшүн сатуу боюнча жалпыга маалымдоо каражаттарында маалыматтар тараган. Башкача айтканда кимдир бирөөлөр 250 миллион АКШ доллар десе, айрымдар жарым миллиардка жакын деп жазышат. Анык баасы жок. Европа биримдигине мүчө өлкөлөрдөгү компаниялар мыйзам боюнча жыл сайын финансылык отчет берип туруусу керек. 2003 жылы компания түзүлгөндө финансылык отчет берген эле компания жоготууга учурап, артка кеткендиги маалым болгон. Менин билишимче 2003 жылы ишканада миллион крон болгон. Андан кийинки жылдары компанияда белгисиз суммадагы сандар болгон. 2008 жылы араң
5 миңден 100 миңге, 50-дөн 100 миңге чейін акча алышкан. 2011 жылы аларда жоготуулар болгон. 2013-14 жылы компания чех кронуна банкротко учураган. Ал эми 2015-16 жылдары финансылык отчеттор азыркы күнгө чейин такыр кездешпейт. Отчеты. И с 2003 года Next TV каналы тереңирээк маалымат алуу үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин басма сөз катчысы Алмаз Усенов менен байланышкан. Алмаз Усеновтун айтымында Казакстанда Алматы шаарында өткөн Экспо 2017 бүткүл дүйнөлүк көргөзмөсүндө өлкө президенти Алмазбек Атамбаев менен Чехия мамлекетинин президенти Милос Земан жолукканда гестер тууралуу эч кандай сөз болгон эмес. Ошондой эле коюлган келишимдер президент Атамбаевке залакасы тийип калбайбы деген суроого Алмаз Усенов жооп берүүдөн баш тартты. 10 июнда Казакстан Республикасынын Астана шаарында жумушчу сапары болгон президент Алмазбек Атамбаевдин. Ошондо Чехиянын президенти Милош Земан менен жолугушкан. Жолугушууда баягы саясий, соода экономикалык жана маданий гуманитар чөйрөдө кызматташуу мындай маселе талкууланган да. Маселе боюнча мен айтып атам, ошо Дилалиевке чалгыла, ошол жооп берсин. Анткени алар тендерде ошолор өткөрүшкөн. Тендер ачык болгон өзүңөргө билесиңер. Ал эми чехиялык журналист Ондрежей Соукуп Алмаз Усеновдун сөзүн башкача негиздеди. Анын айтымында президент Алмазбек Атамбаев менен Чехия өлкөсүнүн президенти Милан Земан менен жолугушууда ГЭС куруу долбоорлору тууралуу кеп болгон деп белгиледи. Аны Чехия мамлекетинин Кыргызстандагы ардактуу консулу жана Чехиянын президентинин спикери дагы тастыктаган. Встреча президентов Земана и Атамбаева, она проходила в Астане во время открытия выставки Экспо. И как нам известно со слов почетного консула Чехии в Кыргызстане, который присутствовал на этой встрече, да, там мы говорили и про этот проект. Президент Земан говорил, что да, есть такой, такая чешская компания, и пожалуйста, вот, рассмотрите эту заявку серьезно, потому что это кофе, хорошая компания. Да? И то же самое нам, в принципе, подтвердил и спикер президента Земана, который сказал, да, что вопросы гидроэлектростанции поднимались в ходе этой встречи. Да, то есть он не сказал, что именно вот эта компания, но что про это они говорили. Телекагаши Legalize Trading компаниясы менен кол коюп, сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн Өнөр Жай, энергетика жана ген байлыктарын пайдалануу боюнча комитетинин төрагасы Дүйшөнбек Зилалиев менен байланышууга мүмкүн болгон жок. Зилалиев башкарган комитеттин басма сөз катчысы жетекчилик иш сапарда деп айтты. Бирок басма сөз кызматынын башчысы Рыспек Токтоналиев Legalize Trading тендерге катышуу маалында бардык талап кылынган документтерди орду менен тапшырып, Unicredit деген банктын берген иш кагаздарында Legalize Trading компаниясынын эсебинде 383 миллион евро бар деп маалымат беришкен деди. Ошол себептен келишимдин негизинде бардыгы так аткарылса, ишти уланта беришерин айтты. Суммунун үстүнөн көп талаш тартыш болду, бирок бүгүнкү күндө биз дагы чех инвесторлор менен бир сыйра сүйлөшүп чыктык. Алар дагы бир сыйра өздөрү дагы текшере турган болду. Бирок бүгүнкү күндө 37 боюнча калды. 37'ни толуу менен ушу 30 банк күнү ичи бүт керектүү документтерин тапшырган. Unicredit деген банктын кат справкасы болгон. Ошо справкада айтылган бул Legalize Trading компаниясынын эсебинде 383 миллион евро бар деп. Мен айтып кетпедим да, документтерин тендердик комиссия текшерген, ал тендердик комиссия депутаттар, өкмөттүн өкүлдөрү, губернаторлор кирген, алар бүт тиешелүү документтерди көргөн, талаптарга жарайт деп жыйынтык чыгарышкан. Коомдук ишмер Эдил Байсалов дарыялар Кыргызстандын бирден бир чоң ген байлыгы болуп эсептелгенден соң көздүн карегиндей сактап аяр мамиле кылышыбыз керек дейт. Андан сырткары Байсалов Чехия өкмөтү билбеген
Кризиске кабылган фирмалар менен келишимге кол койгон аткаминерлер Legalist Trading менен болгон келишимди бузуп, өз ишине жооп бере албаган аткаминерлерди жумуштан алыш керек деди. Бул өтө чоң скандал. Бул жерде жөн эле бир чакан ишкана же фабрика же дагы бир жөнүндө жер бул мамлекеттин коопсуздугу. Бул чыккынчылык. Бул жөнөкөй эле жанагыл иш билбестиктен эмес, компетенциздик. Бул чыккынчылык, мамлекеттик коопсуздугубуз коркунучта. Ошондуктан биз бирден бир бүгүндөн калбай Сооронбай Жээнбеков жокко чыгарыш керек, бул келишимди үзүш керек. Андан кийин жанагыл Зилалиев, Калиев деген мырзаларды жумуштан алыш керек дагы. Анан албетте тергөө жүрүш керек. Эмне себептен көчөдөгү жүргөн бир банкротторго ушундай эбегейсиз байлыгыбызды алдыртып атабызды. Чехия өлкөсүндө жашап иштеген жана Кыргызстандын Чехия мамлекетиндеги ардактуу консулу Марат Жаанбаев Legalist Trading компаниясы тууралуу укпаганын билдирди, бирок иштин башталышын күтүү керектигин айтты. Чынын айтсам, мен азыр буларга ишенсе болобу, карыздан кутула алабы же эме деген комментарийлерди бере албайм. Туура түшүнүңүздөр, себеп дегенде мен ардактуу консул катары ар бир чех жараны жана чех компанияларына бирдей калыс карашым керекмин. Менин оюмча биз ошол күчүбүз керек жыйынтыгын. Бул компания биздин өкмөт менен мамлекет менен бир келишимге кол койгон. Анан ошол келишим ишке ашаарын эми убакыт көрсөтөт. Чектелген өзү кол коюлган айтылган белгиленген мөөнөттөрү да. Мен азырынча ошол комментарий бергенден алысыраак отурсам, ошону туура түшүнсөңүздөр. 24 KG маалымат агенттиги 17 июлда Кыргызстандын Австрия менен Чехиядагы элчилигинин жана тышкы иштер министрлигинин Legalist Trading компаниясы менен кызматташпоону эскерткен деген документтер жарыяланды. Кат экономика министрлигине жана улуттук энергохолдингке жөнөтүлгөн. Анда чехиялык компаниянын ишеним жаратпай турганы боюнча маалыматтар айтылган. Соттук иштери да болгондуктан макулдашуу түзбө тууралуу эскертүү жазылган. Компания кыргыз өкмөтү менен гестердик куруу тууралуу макулдашууларга өткөн аптада 10 июлда кол койгон. Кол коюу жөрөлгөсүнө президент Алмазбек Атамбаев дагы катышкан. Атамбаев бул келишимди кыргыз экономикасына Европадан ири жеке инвестордун келиши деп сыпаттаган. Ошондой эле дүйнөдөгү баардык потенциалдуу инвесторлорго кубаттуу белги берип, Кыргызстан бизнес жүргүзүүгө жана өз ара пайдалуу биргелешкен долбоорлорду натыйжалуу ишке ашыруу үчүн зарыл болгон баардык шарттарды түзүүгө даяр экендигин ырастайт деп айткан. Азамат Айтбаев, Нурбек Капаров, Атайын Next TV.